Сүрөткө түшкөндү аябай аябай өлө эле жакшы көргөн бала паспорт столдо. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Сүрөткө тартасызбы паспортко? Ооба. Мени тартып кое аласызбы? Тартып коеюн, тартып коеюн. Биякта тартасызбы? Отура берейин, а? Батыраак, шашылышыраак. Все, хорошо, тарта бериңиз. Неме, тарткандан кийин костюмчум кийгизип коесуз, хорошо? Азыр сен майкачансың мына. Ооба, ушундай болуп калды да. Болду. Ооба. Кана, караганда. Эмне болду? Чейин эмне, колуңду монтип алдың? Жок, антпедим мен. Баарына чексиз. 4 жумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар жана eSIMди акысыз кошобуз. Баарына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Баарына чексиз. Мынтип турат го. Жок, антпедим мен. Андай кылбайт, э? Ооба, антпей элемин мен. Кара мени. Жо, иним, сен Жок. Монтип алып атасың. Жок. Жо, эртең эмне, паспортто сен турбайсың да антип. Жок, антпей элем. Антпей эле түшкүн, нормально түшкүн. Ооба, тарта бериңиз. Кара мени, а? Эй! Эмне деп атасың? Мен кечке сүрөткө түшө берип, ушинтип адат болуп калыптыр да. Ошого ушундай. Муштуңду түйүп турчу сен мындай. Кызчы. Кысайынбы? Кыз. Муштумдубу? Э, сен любой жерин кыса берчи. Болду, хорошо. Тур. Кара. Эй! Колуңду чөнтөккө салчы. Кандай бир түшүнбөгөн адамсың сен, э? Болбой атат да өзү. Нормально. Ушундай болуп атат да өзүчү. Ушундай тур. Билбей эле. Кара. Турчу. Столго колуңду койчу. Отурчу үстүнө. Ушинтип турчу. Ушинтип паспорт ала беремби? Ала бересиң, биягын монтаждан туюрлап коем. Бол. Тарта берем, тарта берем, тарта берем. Кара. Болбой атат да. Ушинтип эле чыгып алып атат да өзүчү. Адат болуп калыптыр. Э, аман тур. О. Мунун колун кармап турчу. Кол? Колун өзүңө тартып кармап тур. Бекем карма, хорошо? Кара мени. Карма өзүңдү. Кармап атам. Айттым го сен. Кара. Тарта бериң. Эй! Өтчү аркасынан. Аркасынан кучактап кармачы. Ушундай карма. Кара мени. Ооба, болду. Ана? Аркадагы ким? Мен. Сенби? Э, башыңды киргизип кармачы. Экөөбүз паспорт алып калалы дедик го. Киргизип карма башыңды. Нормально карма. Тарта бериңиз. Серьезно болуп, жакшынакай. Бол. Кара. Эй! Эмне күлүп атасың? Колум кыймылдабаса, бетим кыймылдап кетип атат да. Нормально. Жакшынакай бол. Бол. Жакшынакай бол. Тарта бериң, тарта бериң, тарта бериң. Акыркы жолу тартам, айтып коеюн. Бол, тарта бериң. Кара. Эй! Чыгартып! Сага эмне болду эми? Эмне уруп атасыз? А мен буну уруп атам, сени уруп атамбы? Мен боорум ооруп кетип атат. Сага не? Кызык экен, а? Бирөөнүн жашоосуна киришет го. Эле бербечи сен. Бол, тарта бериң. Карма. Тарта бериң, тарта бериң. Паспорт керекпи? Ооба, керек да, конечно. Тарта бериң. Кара. Ой, болбой атат да, бетим кыймылдап кетип атат эмичи. Садык! Эмеси. Мунун бетин кармап турчу. Аягынан? Бетин кармап турчу. Кара. Болбой атат го. Түшүндүм. Түшүндүңбү? Ошентип атат. Кара. О, Ох, болду, ана. Болду, ушуга костюмчум кийгизип коермун. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон. 8 999 555 84 77. Улантабыз. Ютубтагы «Тез кабар» деген каналды көргөндөр барбы араңыздарда? Бардыгыңыздар эле көргөн болушуңуздар керек. «Тез кабардын» жетекчиси Атакул деген биздин эң жакшы көргөн акебиз болот. Бир нерсени реклама кылса, ала турган нерсе болсо алгың келип, жей турган нерсе болсо жегиң келип кетет го. Көрө элеме? Элестетиңиздер, фантазияны күйгүзүңүздөр. «Тез кабар» каналы, Атакул агабыз Правда Кулиевадагы кыздарды реклама кылып калыптыр. Ассалому алейкум, «Тез кабар» каналынын көрөрмандары! Мына кыздарды караңыздар, пай, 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 а! Мен мындай кыз көрө элекмин. Мынаны караңыздар, мени тартпа деп атат, э, каяктасыңар? Улантабыз. Баягы паспорт столдогу бала Казакстанга кирип кетип атып, Кордайда, границада. Өтүп кетеличи. Паспорт. Мына паспорт. Эмне экен? Бул сен эмессиң, э? Бирөөнүн паспортун көтөрүп келип алып. Мына мен мына. Сен эмессиң да. Менмин. Бар, жоголчу нары. Тур, жогол. Азыр карап тур, азыр. Баскыла. Баскыла. Мына паспорт. Мына. Сен экенсиң, а? Айттым го менмин деп. Кайтканда чалып кой, а? Болду, хорошо. Э, бул эмне монтип койгон? Паспорт столдо ушинтип суракка түштү да. Ар чек арадан өткөндө ушинтип келип бетин мыжыктап турам. Паспорт столдо эме, чек арадан өлүп кетсин, бир жылда бир жолу өтөт. Ар 2 күндө ГАИге түшөт, ал жака да барат. Улантабыз. Үй бүлө тууралуу тамаша. Жаңыдан үйлөнгөн жаш жубайлардын үй бүлөсүндө болгон окуя. Жанусь. Жанка. Эмне болду? Ыржаңдап калыпсың. Жок. Неме, мен сизге бир суроом бар да. Бер, любой суроого жооп берем го мен. Любойуна жооп берем. Мына уксаңыз, элестетсеңиз, мен биякта өлүп атам. Кудайга шүгүр, э. Эмне дейсиз? Тобо кылдым десең, эмне, каяктагы нерсени? Жок, эми суроо да бул. Элестетсеңиз, мен биякта өлүп атам. Өлүп атам. Биякта сиздин мурдагы сүйлөшкөн кызыңыз турат. Сүйлөшкөн кызым. Ошону өпсөңүз, мен бул жактан тирилем. Эмне кылат элеңиз? Токтоп тур, сен биякта өлөйүн деп жатасың. Биякта мурунку сүйлөшкөн кызым турат. Өпсөм тирилесиң, өппөсөм өлүп калам. Эмне кылат элеңиз? Эми мен сен менен өмүр бою жашагым келет да, мен сени жакшы көрөм. Ошон үчүн сени тирилтиш үчүн мен аны өбөт элем. Өбө элесиз. А? Мен биякта өлүп атсам. А? Мен өлүп атсам, барып өбүп атасыз, а? Зорго жатсам, барып оны, а? Ням, ням, ням деп, а? Өбө элесиз. Жок, мен бирөөдү өпкөн эмесмин. Өппөйт элем. Өппөйт элем, мен. Өппөй элесиз. А? Сизге баары бирби? А? Мен биякта өлүп кете берейинби? А? Мен өлүп калгандан кийин барып анан ням, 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 ням деп. А? Эмне кылат элесиз? Эмне кылат элесиз? Өбөт элем. Өбө элесиз. А? Сизге өзү табылбай эле турат, өбө элесиз. А? Мен өлүп атсам биякта. А деп атам, өлүп атса, өбүп атат. Эмне кылат элесиз? Өппөйт элем. Өппөй элесиз. Өлүп кете берейин да мен, а? Сизге баары бир да, тралала деп, а? Баары бирби сизге? Өбөт элем. Өбө элесиз. А? Өппөйт элем. Өппөй элесиз. А? Эмне кылат элесиз деп атам мен? Жөн эле ортодо карап турсам боло бербейби? Экөөбүздү эки жакка коюп алыппы? А? Эмне кылат элесиз деп атам мен сизге? Эмне кылат элесиз? Болуң деп атам, айтың. Кылат элем. Эмне кылган эми бул эми? Эмне кылат элесиз деп атам? Жашына жооп бербейсизби деп атам. Өппөй, өппөй, өппөй. Мен биякта тура берейин да, өлөйүн деп өлбөй. Өлөйүн деп өлбөй. А? Эмне оюнчук көрүп атасың мени? Эмне кылат элесиз деп атам? Эмне, өпсөм дагы болбойт, өпсөм дагы болбойт. Эмне кылайын анан? Билбейм, жооп бериң. Мен бул суроо менен сүйүүбүздү текшерем мен. Түшүндүңүзбү? Мага бул жерде ө дейсиз да, мага мындай ит кылып, мен бир суроого дагы нормальный жооп бере албайт. Эмне кылат элесиз? А? Эмне кылат элесиз деп атам? Эми эмне, мунун жообу барбы өзү мунун? Мен сизден сурап атам го ошо жоопту. Эмне мага төңкөрүп атасыз кайра? Каяктан алдың бул сурооду өзү? Билбейм, башыма келип калды ушундай. Бык этип келип калды. Ошону сизге берип Өпсөм дагы болбосо, өппөсөм дагы болбосо. Билбейм деп атам, өппөй куткарың иши кылса. Өппөй эми куткарың. Өппөсөм өлүп калып атпайсыңбы? А, ошондой болуп атат, а? Билбейм анда. Билбейм, эмне кыл, өзүңүз билиң. Болуң деп атам, жооп бербейсизби? Азыр. Болуң. Алло. Да. Садык, бияка келгин эле. Эмне болду? Тез тез айт, мен шашылышмын. Кыскасы мындай. Тез тез айт. Мына жерде Аяш. Өлөйүн деп жатат. Мына жакта мурунку Өп, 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 ошону, өп, өп, өп. Өп, өп, ташта. Мага десе соруп ташта мынаны. Өп, жутуп ал мага десе. Өппөсөң ана өлүп калам деп атабы? Айта берип туруп өлбөйт. Өпсөң дагы, өппөсөң дагы по-любому сен өлөсүң. Ошон үчүн өп, түшүндүңбү? Сен каяка кетасың? Мен ошо тирикти өпкөнү кеттим азыр. 3 күндөн бери үйдө тыным жок, э? Иштей турсаң чалып алып сурай берет, тамак жебесең дагы берет, уктабасаң ойготот, эмне кыласың дейт, э? Же өптүрүп койбойт, же өлүп калбайт мына. Өлөсүңбү? Ооба, эле. Кетип басың.